Бүгүн Ысык Көл облусунун Балыкчы шаарында РСК Банк ачык акционердик коомунун сактык кассасынын ачылыш аземи болуп өттү. Жаңы сактык кассада кардарлар банктык кызматтардын толук спектрин ала алышат. Бул төлөм карталарын ачуу, насыялардын бардык түрүн берүү, акча которууларды жүргүзүү, эмгек акы долбоорлорун тейлөө жана башка көптөгөн кызматтар бар. Белгилей кетсек, РСК Банк филиалдык тармактын көлөмү боюнча өлкөнүн банктарынын арасында лидер болуп саналат жана бардык аймактарда, анын ичинде эң алыскы айылдарда да кызмат көрсөтөт. Бул сберкасса толук банктык кызматтарды көрсөтө алат. Балыкчы шаарынын тургундарынын бизнес чөйрөсүнүн талаптарын тез, сапаттуу көрсөтө алат деген чоң үмүтүбүз бар. Биздин кардарларды, жаңы кардарларды, эски кардарларыбызды ушул сберкассадан күтөбүз. РСК Банк Балыкчы шаарынын жергиликтүү өзүн өзү башкаруу органдары менен тыгыз байланышта, өнөктөштүк принцибинде иштешет. Бир канча социалдык, экологиялык иш чараларды, кампанияларды мэрия менен кошо ишке ашырган. Кардарлар үчүн жеңилдик болду. Себеп дегенде, Балыкчы шаарындагы РСК Банкта өтө тыгын пайда болуп, элдин көптүгүнөн муктаж болчу бүгүнкү күнгө филиалдын ачылышына.